Сиз Россиядан иштеп келдиңиз, чогулткан, мисалы, 1 миллион акчаңыз бар да, анан баштайм деп турасыз да. Негизи мен трейдингди сунуштайм да. Эмнеге дегенде, мен өзүм трейдингде 7 жылдан бери иштеп, өзүмдүн каалаган максаттарыма жете алдым, орундай алдым трейдингди. Бирок мен сизге мындай айтмакмын да: эгер сиз Россиядан иштеп келдиңиз, чогулткан, мисалы, 1 миллион акчаңыз бар да, анан баштайм деп турасыз да. Бирок бул жакта бир аз убакыт керек болот. Трейдингде иштеп, именно билимди алып, үйрөнүп кеткичекти бизде убакыт керек болот да. Ошон үчүн бизде сабактар 7 ай деп айтылган да, 7 ай окутабыз деп. Трейдингде если бир жыл гана аракет кылып койсоңуз, экинчи, үчүнчү жыл на всю жизнь иңизде өзүңүздү финансылык көз карандысызга жеткен болосуз да. Мен трейдингди эле сунуштайм, эгер дисциплина, сабыр бар болсо сизде, именно алып кете алам, аракет кылам и четко өзүмдүн финансылык көз карандысызга жетем десеңиз да. Трейдингди келип эле 15 күн окуп туруп, резко вау болуп кетем деген нерсе жок. Ошон үчүн бизде 15 күн теория, 6 ай практика деп коюлган. А вот ошол моментте алып сатуу процесс жүрөт, өзүңүздүн акчаңызды бир аз, бир аздан көбөйтөсүз, акырын акырын этапына барып көтөрүлөсүз и акырын барганда айына уже бирге бир тапканга.